Сулайман Тоодогу корукка алынган аймакка там салган тургун үйүн бузду. Ош шаарындагы Гапар Айтиев көчөсүндөгү Сулайман тоонун айланасына жакын жерге үй салып алган Мастура Мырзахалиловага Ош регионалдык шаар курулушу жана архитектура боюнча башкармалыгынын кызматкерлери 2 жума мурун мыйзамсыз курулушун бузуу боюнча эскертүү баракчасын берген. Жашоочу байкабай үй салып алганын айтып, өз каалоосу менен чатыры жабылган курулушун буздурган. ЮНЕСКОнун маданий мурастар тизмесине кирген тоонун айланасына уруксаты жок эч бир курулуш баштоого болбойт. Тоонун айланасында 500дөн ашуун курулуштар бар. Жашоочулардын жерге болгон кызыл китеби болгону менен, курулуш курууга мыйзам жол бербейт. Өз алдынча курулган турак жайды бүгүн мына эскертүү бергениңизден кийин мыйзам чегинде мына өзү билип бузуп, бүгүнкү күндө азыр жарымына чейин бузуп койгондорун күбө болуп отурасыздар. Ушундай болуп, өзү билип бузгандар жарандарыбыз бар. Мынакей, эскертүү боюнча бузуп атышат. Анан кээ бир бул бузбагандар дагы бар, эскертүүлөрдү аткарбай. Ошону булардын баардыгын орган тараптарынан өткөрүп бергенбиз, олар боюнча да иштер жүрүп атат.